Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 25-май 2025-жыл. Биз Чүй облусу, Токмок мал базарына келгенбиз. Могу чөптөрдүн бааларын билип коелу, достор. Мына жаңы чыккан беделер, мына караңыздарчы, бирок суу экен, туугандар. Мына кургай элек да өтөчү. 300 сомдон алды байке. Мына бул жерге жүктөп атат бедени. Эң мыктысы менде деди, 300 сомдон сатып атат. Достор, алдыны карап кетебиз, көрөбүз кандай болуп атат. Тырс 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 лайктардан басып көрүңүздөр. Беде толтура экен Токмокто. Машиналар, чоң машиналар, мынакей, көрүңүздөрчү. Дагы көрсөтүп беребиз. Мына кичинерээк түк экен, мынакей, достор. Канчадан экен беделер, байкелер? Эң жогору 300, а ылдыйычы, эң ылдыйы? 150. 150. Быйылкы кана? Былтыркы. Жок, былтыркы эмес, быйылкыны. Быйылкы жок да 150. Жок, ошо эң 250дөн барбы? Бар. Кана, ушул жакта э болду. Мына 250, 300 сом экен быйылкылар, достор. Беде, мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Саман бар го, былтыркы окшойт, быйылкы чыга элек болсо керек э. Достор, ой пикир комменттерди жазып кетиңиздер. Мынаны көрөлүчү. Мынакей, ооба, 280ден бар экен бул жерде. Мынакей, эки прицеп турат, толтура. Номер айтсаңыздар болот, балким айтасыз. Мына, туугандар, колдон келишинче көргөзүп бердик. Эми мал базарларды тартып көргөзүп беребиз. Биз менен болуп туруңуздар, колдоп, жакса лайк, жакпаса дизлайк басып койсоңуздар деле болот. Кыскасы, беде 300 сомдон 280 болуп атат экен, 250ден дагы бар деди. Эски чөп, эски беде жок экен негизи, бир эле жерде бар дейт. Кыскасы, мына 270тен байкелер айтып атат. Жок, сиз тура бериңиз, мен беде тартам, сиз смело. Каяктан көрүнөт? Канчадан алдыңыз, тууган? 300дөн. 300дөн, мынакей, буйрусун, 300дөн. Мынакей, байкем алды, кетип атат жүктөп. Ушундай, достор, булар былтыркылар экен.